Ташбака менен бугу. Күндөрдүн биринде ташбака суу жээктеп баратып, бугуга жолугат. Бугу: «Эй, кыска буттуу жаныбар, кел, жарышабыз», — дейт жөн турбастан. «Макул, жарышса жарышалы, жеңилип калып ыйлабасаң болду», — дейт ташбака. «Мен башкадан жеңилсем да, сенден жеңилбеймин го. Өзүбүзгө жаккан жолду тандап алабыз», — дейт өз күчүнө ишенген бугу. «Макул, сен айткандай болсун», — дейт ташбака. Ошентип экөө жол тандашып, бугу түз жолду тандайт, ал эми ташбака жолдун чөп баскан тарабын тандап алат. Экөө жол тандашкан соң, алар эртең менен жолугууну чечишип, үйлөрүнө тарап кетишет. Кечинде ташбака туугандарын чакырып, аларга бугу менен мелдеше кеткенин айтат. Анда ташбакалардын улуусу: «Келгиле, биз мындай кылалы: сен маарага барып турасың, калганыбыз маарага чейинки жолдун ар жерине жашынып алабыз. Бугу бурулуп караганда, ошол жерде кимибиз болсок, чуркап бараткандай түр көрсөтө беребиз». Буга баардыгы макул болушат. Эртеси ташбака менен бугу болжолдошкон жерге жолугушуп, жарышка түшүшөт. Бир топ чуркагандан кийин бугу: «Ай, кыска буттуу жаныбар, сен каяктасың?» — деп кыйкырат. «Мен мындамын», — деп арт жактагы ташбака чуркамыш болуп көрүнө коет. Бир аз чуркагандан кийин кайра: «Ай, кыска буттуу жаныбар, сен кайдасың?» — деп кайра сурайт. «Мен мындамын, эмне жайы чуркап келатасың?» — деп алдындагы ташбака жооп берет. «Ташбака менден озуп кеткен турбайбы», — деп бугу ылдамдыгын күчөтөт. Маарага жакын калганда кайрадан бугу: «Кыска бут, кайдасың?» — деп суроо салат. «Мени көрдүңбү? Мен мындамын. Буттарың узун болгону менен өтө жай чуркайт турбайсыңбы, мага жетпейсиң го», — деп алды жактагы ташбака күлүп турган болду. «Сени кыска бут деп шылдыңдаганым үчүн кечирип кой. Сен менден күлүк турбайсыңбы? Сага мындан кийин тийишпейм. Андан көрө биз эми дос болуп жүрөлү», — деп бугу кечирим сурайт. Ошентип ташбака досторунун амалкөйлүгү менен жеңишке жетишиптир.